Кыргыз элинин ак таңдай акыны, эл ырчысы Элмирбек инимди жоктоп. Кош, Элмирбек! Чиркин өмүр, бир жаралып, жарк этип, от өчкөндөй өчтүң кантип жалп этип? Элмирбекти о дүйнөгө кетти деп кабар уктум, өзөгүмдөн кан кетип. Бүт кыргыздын кайгы дартын козгогон, аттиң өмүр аянычтуу токтогон, кыргызымдын сыймык элең Элмирбек кайгы жутуп, элиң калды жоктогон. Айтышкандар ким болсо да жеңилген, касиетиң талантыңдан көрүнгөн. Кайран иним, бир капталын эңшерип, кантип кеттиң Ала Тоодой жериңден? Акын келсе, төр бошотуп берилген, устат элең, бараан артык көрүнгөн. Кайран иним, жан дүйнөсүн эңшерип, кантип кетип калдың кыргыз элиңден? Ажал менен каршы туруп кармашып, аргасыздан жатаарсың көрүңө. Элиң үчүн опол тоодой иш кылдың. Кош, Элмирбек, чык бейиштин төрүнө!